Эгер бул жерде тойлорду өткөргөн болсоңуздар, эки жаштын сүрөтүн илүү баннер бекер болот, торт дагы бекер болот, мекендештер. Мал жандык союла турган болсо, аны бышырып берүү дагы бекер болот. Алдыңкы 7 мүнөттө биз менен чогуу болуп туруңуз. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан мекендештерим, саламатсыздарбы? Тойлор башталып атат, кыш келип атат, үйлөн, үлпөт тойлор кут болсун баарыңыздарга. Буюрса, бүгүн биз Сали тойканасындабыз. Мекендештерге бир 3 жылдан бери кызмат көргөзүп келет экен. Бул чайкана негизи эки этаждан турат экен. Үстү чакан бир 250 адамдык тойлор болсо, мисалы, чоң тойлор, түбүндө 150 адамдыктан чакан мини тойлор өткөргөнгө мүмкүнчүлүктөр бар экен. Сөйкө салууларды, аштарды жесеңиздер дагы болот. Толук маалыматтарды өздөрү берсин. Баталарды өзү негизи каада салттын баарын эле ошол Москвада өткөрүп калбадык, бул жакта жашап иштеп демекчи. Толук маалыматты Тима тууганыбыз өзү берсин. Ассалому алейкум. Алейкум. Иштер жакшыбы? Мен кыскача депозит жөнүндө айтып кетейин. Ооба, башында эле. Ооба, бизде депозиттер 1500дөн. 1500де бизден үч түр салат чыгат, эки түр холодный закуска чыгат. Үч түр салат үч тарелкадан тогуз тарелка салат чыгат, эки түр холодный закуска эки тарелкадан төрт тарелка холодный закуска чыгат, үч түр горячий тамак чыгат. Первыйга бизде мампар, кесме камыр тамак, второйго курдак с картошкой, третий уже кааласа плов либо бешбармак чыгарып беребиз. Төрт түр напитка чыгарып беребиз литровкадан эки жака. Ар бир столдо бизде 10дон киши отурат. 10дон кишиге 8 литр напитка чыгарып беребиз, 10 лепешка, 1,5 килограмм боорсок, даже фруктусун дагы биз өзүбүз коюп беребиз. Бул 1500дик депозит азыр. 1500дик депозит. Дагы кошсо болобу? Бир 2000дик кылса, бир серьезныйраак кылам деген болсо, кошуп бересиңер? Уже 2000дик болгондо уже бизден уже дополнительный эмне сураса, ошону полный коюп беребиз. Тоок соолуктарды дагы? Ооба, гриль, рыба, суши, ол жагы эми. Менюга карап сүйлөшөсүздөр кыскасы. Коноктор сураса, мен ушундай койгум келди эле, кошсок болобу же азайтсак болобу, анан уже элдер менен сүйлөшүп, өзүбүз келишип алабыз. Анан 150 адамдан жогору тойлор өткөрүлгөн болсо, бул жерде эмнелер бекер болот, мисалы, могу заведениядан? Эгерде 100 адамдан жогору болсо, бизден эки жашты сүрөткө тартып, баннерин чыгарып, эки жашты чоң кылып сүрөтүн чыгарып беребиз. Бул бизден чисто бонус болот, белек болот, ага акча албайбыз, биз ресторандын атынан болот. Либо тортту. Торт деле жакшы. 8 килограмм кылып. Кымбат азыр торттор деле негизи. Ооба, тортту биз чисто бизден бонус болот. Либо ошол эле, мисалы, жок, бизге аны экөөнүн тең кереги жок десе, анда 8000дей же 10 000дей скидка алып беребиз. Анысы деле жакшы, анысы деле жакшы. Чисто финансовый. Негизи. Анан эттерди дагы айтып кетели. Эгерде союшун алып келсе, например, эми биздикилер көбүнчөсү кой союп, эми ушундай го, полный условиябыз бар, койлорун бышырып беребиз. Бул дагы депозиттин ичинде болот, ага лишний акча албайбыз. Ошол депозиттин эле ичинде биз бышырып беребиз, ага акча албайбыз. Жакшы экен. Ооба, канча кой болсо дагы. Даже уйларды дагы бышырганы. Жылкылар дагы деле экен анда. Ооба. Жакшы. 50 килограммга чейин бышырабыз. Метродон примерно бир 230 метрдей эле экен, жөө мындай келет экенсиздер, метронун жанында деген сөз. Баталарды дагы өткүзсөңүздөр, куран окутууларды, аш берүү, башка башка нерселерди, ошолорго депозиттер кандай болот, мисалы? Эгерде куран окутуу болсо. Чогулуштар болуп калат го коомдордо, бир 20-30 адамдык. Коомдор уже, аны биздин мини залыбыз бар азыр, ошо мини залыбызды көргөзөлү, ошол жакта толук айтып берем. Биринчи этажына түштүк. Мына жасалгалары, бул жагы дагы аябай уютный, аябай яркий, жакшынакай экен. Бул жерде куран окутууларды, заказной аштар жесе болот, анан чогулуштарды, коом чогулуштары, отуруштарды өткөргөнгө да мүмкүнчүлүктөр бар экен. Азыр кудайынын балдар канча депозиттер, ошол боюнча толук маалымат берелик. Анан музыкалар боюнча дагы көп жерде 10 000ден экен негизичи. Музыка бизде 5000 эле алабыз, аппаратурага дагы, диджейге дагы 5000 эле алабыз. Кудай жөнүндө айтып берсем, ихсан кылсаңыздар болот, бизде 100, 150, 200гө чейин адам эме кылып беребиз, бул жерге кенен баткырып беребиз ишиңиздерди. Депозитти айталы. Депозити 650дөн болот негизи. Ашын демдеп беребиз, үч түр салат чыгарып беребиз, үч түр салат эки тарелкадан салатын чыгарабыз, лепешкасын коюп беребиз, боорсогун чыгарып беребиз, и сок жана минералка суу, негазированный вода коюп беребиз, и калган конфет, печенье, если бул Кошуп бересиңер, алып келип берсем? Алып келип берсе, өзүбүз коюп беребиз. Негизи бизден чыга тургандар ушул 650дөн болот. Анан если эме болсо, финансовый. Бир аз возможность жок болсо, 500дөн дагы өткөрүп беребиз. Түшүрүп берет экенсиң. Ооба, түшүрүп беребиз. Ага, жакшы. Ооба, ал жагын келишебиз, как бы ихсан го бул. Анан бул эмне, күндүзү болуш керек да бул нерсе же? Ооба, күндүзү жок. Айырмасы жокпу анын? Ихсан жок, ихсан бизде көбүнчө күндүзү болот, 12ден. Кечинде болсо кымбаттап кетпейби депозиттер деп атпаймынбы? Кечинде болсо кымбаттап кетет, если кеч кылам десе. Ихсан бирок көбүнчөсү күндүзү болот, 12ден баштап саат 5ке чейин, 6га чейин, ооба. Ички жасалгалар мына ушундай, өзүңүздөр бир байкаңыздар. Ошол ылдыйында дагы аппаратуралары бар, света, музыкалар дагы бар экен а могу. Ооба. Мына бул жерде той өткөргүзгөндөр, келип чай ичип жүргөндөр тейлөөлөр боюнча дагы жаза кетиңиздер. Анан тейлөөлөрүнү жакшы кыласыздар деген үмүттөмүн. Негизи көп жерде жарнама тарттырат дагы, анан элдер ар ким жаза берет да, анан барсаң мындай экен, мындай экен, мындай экен деп ошого. Эми бул жерде бир гана ихсан эле эмес, бул жерге келип, бул жерде көрүп тургансыздар, музыкасы дагы бар. Келип бул жерде туулган күнү тоссоңуздар болот, жакшылыгыңыздарды деле тоссоңуздар болот. Бул жерде тойлор дагы болот, 10 адамдан, 15 адамдан, ну эми канча адам болсоңуздар, келип бизде өзүңүздөрдүн мааракелериңиздерди тоссоңуздар болот. Ишиңиздерге ийгилик, мекендештерим. Ишиңиздер түшүп калса, жазып чалсаңыздар, жооп беришет. Адрестерин коюп койдум, номерларын коюп койдум. Метродон ошол 2-3 мүнөттүк эле жол экен. Эми ким кандай басышына карайт, карга карайт, жамгырга карайт дегендей, парковкалар дагы бекер экен. Анан кийин көрүшкөнчө номерларга чалып байланыша бересиздер. Ишиңиздерге ийгилик. Баарыңыздарды күтөбүз. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.